Бул 2020 жылга чейин 70 миллиардка жакын сом өлкөнүн казынасына эмес, коррупционерлердин чөнтөгүнө түшкөнүн көрсөтүп турат. Бул өлкөнүн башкы улуттук телевидениясы болгон УТРКнын материалындагы кадрлар. Материалда Кытай менен чектешкен чек арадагы миллиарддаган акчалардын коррупциялык схемасы тууралуу айтылат. Анткени менен бул видеодо ошол коррупциялык схемаларга катышкандардын биринин дагы ысымы айтылган эмес. Болбосо буга чейин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети бажыдан 50дөй кызматкер иштен алынганын айткан эле. УКМКнын билдирүүсүндө алар жакында эле кармоо учурунда жок кылынган Кримтөбөл Камчы Көлбаев, анын ичинде бажы төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов менен байланышы бар болгону үчүн иштен алынганы айтылган. УТРК бул материалын эмне үчүн араң гана азыр чыгарганы түшүнүксүз болууда. Болбосо чек арадагы коррупциялык схемаларды Азаттык, КЛООП жана ОСРП 2019 жылы эле өз иликтөөсүндө айтып чыккан болчу. Аны менен катар видеодо коррупциялык схеманын башында тургандардын бири Хабибулла Абдукадырдын дагы ысымы эскерилген эмес. Ал Райымбек Матраимовдун бизнес өнөктөшү жана кудасы болот. УТРК материалында Абдукадыр жөнүндө эмне үчүн айтпаган. Себеби Абдукадыр өлкөнүн президенти Садыр Жапаров үчүн биринчи кезекте Кыргызстанга акча салып аткан инвестор болуп атканында болушу ыктымал. Мурдагы президенттер менен кандай мамиледе болгону мени кызыктырбайт. Эң негизгиси кылмыш иши жок болсо, издөөгө алынбаса болду. Мага Кыргызстандан акча чыгарып кетпей, тескерисинче акча киргизгендер болсо, келгиле, ар кайсы тармакка акча салгыла деп баарын чакырам. Кол чаап тосуп алам. Интригадан башы чыкпаган журналисттердин же саналуу адамдардын сын пикирлеринен коркпойм. Эң негизгиси жаман иш жасап, коррупцияга аралашып кетпесем болду. Жалпы эл, Кудай баарын көрүп турат. 2019 жылы чыккан иликтөөлөргө ылайык Райымбек Матраимов Абдукадырга Кытайдан мыйзамсыз жүк ташууга жардам берген. Журналисттер коррупциялык схемалардын арты менен 700 миллион доллардан ашык каражат өлкөдөн чыгарылып кеткенин далилдешкен. Матраимов болсо 2021 жылы коррупция боюнча айыбын мойнуна алып, айып пулун төлөп, эркиндикте калган. Ал эми иликтөөчү журналисттер Али Токтокунов менен Болот Темировдун айтымында коррупционерлердин кишилери бажыда кала берген болчу.